Акыркы 2 ай ичинде каракол токой чарбасынан 180 түп карагай мыйзамсыз кыйылган. Эл арасында түшүндүрүү иштери байма-бай жүргүзүлгөнүнө карабастан жаратылышка зыян келтиргендердин акыры суубай келет. Областтан комиссия түзүп текшерилгенде республикадан да биздин агенттиктен да кызматкерлери келген. Бардыгы кыйылып ушул пионер жана кайырмар кайылында бир 160 түпкө чейин ошо эл Тянь-Шанский карагай кыйылгандыгы аныкталды да. Мындай мыйзам бузуулар эң көп катталган айылдардын ичине Керегеташ айыл аймагы да кирет. Жаратылышка зыян келтирүүгө бөгөт коюу максатында токой чарба кызматкерлери тарабынан жергиликтүүлөргө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Биздин Аксуу районунда эң негизги көйгөй ушул токой куруу боюнча Керегеташ айыл өкмөтү болуп эсептелип атат. Жалпы 180 түп карагай кыйылган болсо, ошонун 160 ушул Керегеташ айыл өкмөтүндө аныкталып атат. Ошого байланыштуу бүгүн райондук комиссия келип, элдердин арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, биздин негизги максатыбыз ушул эл өзү бизге жардам бербесе бул токойлорду сактап калуу маселеси кыйынга турат. Аксуу районунун кээ бир тургундары карагай кыйууга тийиштүү документтери жок туруп үйүнө алып келип алгандар бар. Мындай көрүнүш укук коргоо органдары тарабынан текшерүү жүргүзүлгөн учурда аныкталды. Алардын бири Адилет Айылчиев, мыйзам бузуу фактысы катталганына карабастан кайырма арык айылынын жашоочусу карагай кыйууга уруксат берген документтери бар экенин айтат. Папам деген жетөөгүздө мал багат, бирөөнү малын багат. Анан ошактан деген атайын малчыларга эки купу ушундай отун берилет. Тезек менен алып келип бияка койгон болчубуз, муну отун кылып таарып кышка жыйнап алалы депчи. Эми биякта неберелери бар кичинекей, ошолорго кичине чоң атасы болгондон кийин салат да турабы. Документ билет бар, папамда бар, как положено кагаз. Папам айтсам сарсаноолбо кагазы бар деди балам. Атайын деген малчыларга берилет деди. Жетөөгүздө эмне ошол эле болду ошол. Накладной жок, уруксат кагаздары жок. Алып келген карагайларга туш болуп азыркы күндө көрүп аткандай ушул айырма арык айылынын бир тургунунун үйүндө 4 түп Тянь-Шань породасындагы карагай кыйылып мыйзамга талапка жооп берчү документтер жок экени аныкталып, азыркы күндө мыйзам чегинде иш алып барылып атат. Мындай токой чарбасына зыян келтирген фактылар көп катталат. Ушул эле жылы карагайды мыйзамсыз кыйгандар тарабынан мамлекетке 572 миң сом зыян келтирилген. Белгилей кетсек, каракол токой чарбасы 71 миң гектар жерден турат. Айсула Санова, Ниятергешова, ЭлТР, Сүкөл облусу.